teşekkür. Илгертен кыргызда да ушундай жаатуу болуп келген. Жаатуу бир караганда жеңил көрүнгөнү менен бул адамдагы көрөгөчтүктү жана колдун күчү керектелинет. Өз кезегинде бул оюндар бир аз унутта калган болсо, азыркы учурда спорттун бир түрү катары каралып, жаатууга кызыккан жаштар дагы көбөйдү. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, жаратман жаштар көрсөтүүсүндө бир кездери ойнолуп калбай, ойнолбой же болбосо көңүл бурулбай байкалган дал ушул жаатууга азыркы жаштардын кызыгып жатканы жана мына ушул нерсени жандантабыз деп жаткан аракеттүү жаштарыбыз жөнүндө айтып беребиз. Андыктан бизден алыстабаңыздар. Ойлогон эмеспиз биринде алып келебиз деп. Ушунчалык бир рахат аласың да, сенин атып аткан жебең ушул мишенге тийип турган болсо. Тренировка алып баштагам, ошодон бери мага жаатуу жагат. Колунда гүлү менен, колунда торту менен. Кетип болсаң Казакстандын эми болду. Бул балада демек, тиги техникага караганда жага болгон күчтү кызыгын мен арттыра алдым деп мен ушунчалык сүйүнөм. Кыргыздар байыртан эле жаатуунун чевери болгон. Салттуу жаатуу көчмөндөр оюндарынын программасына киргени менен Кыргызстанда олимпиадалык же классикалык жаатуу спорту соңку жылдарга гана көңүл бурулууда. Азыркы учурда жаатууга жаштардын кызыгуусу күч. Салттуу жаатуу боюнча жаш балдар арасында республикалык сынак болуп, анда Жалал Абад облустук балдар чыгармачылык борборунун балдары жаш балдар арасында өткөн жаатуу боюнча сынактын алдыңкы орундарды ээлешкен. Аяна Бегимкулова кыргыздын баатыр кыздарынын катарын толуктасам деген ниети бар. Ал бош убактарында келип жаатуунун жолдорун үйрөнүп келет. Келечекте көчмөндөр оюнуна барып, дүйнөгө жаатуу боюнча мыкты болууну кыялданат. Биз жаатуу боюнча мен жайдан бери кызыгып келем. Буну атайын бунду жаатуу үчүн өзүнүн ар кандай коопсуздуктары болот. Ошондуктан буну сыртыбызга форма кийип алабыз. Экинчи бул колго. Биз жаатып атканда бул жерге тийиши мүмкүн, эки көрүп кетиши мүмкүн. Атайын каттык нерсе менен тосуп алабыз. Үчүнчү бул дагы сол колубузга. Биз жаны кармаганда биздин ок бул жерге турат. Ошондуктан атканда бул жерди кыйып кетпеш үчүн ушуларды жасатканбыз. Жок, булар ушу атайын коопсуздугуна ыңгайлуу болгон үчүн. Атайын жок мушатып ыңгайлуу болуш үчүн. Бул оң колго таалат. Бул атайын окторду кармаш үчүн, жебелерди, октун жанын жебесин кармаш үчүн. Буну мындай алып тагып. Бул жерге жанын жебеси тартканда мындай жанын жебесин тартканда биздин колубузга бул өтүп кетет кыйып, ошондуктан буну жасаткан тартканда ыңгайлуураак болот деп. Ошоларды кийинип алып, өзүбүздүн коопсуздугун сактап тренировкага барсак болот. J
жаату кыздарга мен өзү кыйын деп билчү элем, бирок өзүм катышып, үйрөнүп билгенден кийин оңой экенин сездим. Жаату бул кыздарга кыздардын өзүнүн ден соолугуна дагы пайдалуу түрдө келет. Жаатканда өзүн желкең бош кылып, типа ден тарбия сыяктуу эле болот. Эң биринчи бул түс туруу керек. Оң жакты карап, окту салып и монтуп чозуп, кол эң бир кысы мойнуна туруш керек. Жаны мелдеп, анан атабыз. Биринчи жаат атканда мен эч кандай мындай защитниктер жок барган. И башталганда эле бул жерлери колго тийип, бул жер көгөрө баштаган. 2-3 күн жөн ойногонбуз, жатканбыз. И бул жерлер көгөрүп, колдорубуз бул жерден сыйрылып, кан өтпөй калганга чейин жеткен. Ошондон кийин защитниктерди алып, күнүгө тренировкага келип турабыз. Жага барганда өзүм мындай сезимдерим башкача болот. Мисалы баягындай бул көп эле эркектердин оюну деп ойлойт, бирок мен элем бул кыздардын деле оюну. И кыздар деле катышса мурунку оюндарды кайра алып келе беретинде дагы болушу мүмкүн. Кыргыздарда кыргыздын баатырлары Жаңыл мырза жаачы аял болгон. Ошондуктан мен дагы ошол Жаңыл мырзага окшоп күчтүү аял болгум келет. Улуттук оюндары, улуттук оюндарына жаа дагы кирет. Жаңы мырза дагы ушинтип жаатып күчтүү аялдардан болгон. Биз ушул жаатын улантканыбыздын себеби кыргыз оюндарын кайра калыптандыруу, жандандыруу иретинде өтүп жатабыз. Ал эми Умар кыска убакыттын ичинде жаатын өздөштүргөн. 2 апта даярдыктан кийин сынакка барып, биринчи орунду алып келген. Ал интернетте убакыттын текке кетирбей, пайдалуу жумуш менен алек болсом деген ойду карманат. Эки жума үйрөндүм. Бул жакшы экен, ойногон. Телефондон караганда жакшы. Bunu 2 cuma öğrendik, gecekem öğretti. Birincisinde 10 oymez, bari hareket de kıldık. Birinci atkında 10 oyken de poyladık. Giyin kıyım bulup. Kıldır oluyup hemen katı diyet. Kışmender oyunun, Jaşbaldar'ın kışmender oyuna Iskölge barıp geldik. Ayaktan Kazakistan, Kırgızistan'ın jet obası geldi. Oşanın içinden birinci orunda aldım cadan. Umar'dan kabıl alısı ışınçalık küştü balakken de. Gelip, karap, montip. Men bu ulanın karmağandıyla, demek asamkası tüz ekendim baykadım. Asamkası tüz, kolgo janı karmağandı dağı tüz, anan atkan bol jolu dağı tüz boldı. Anan, bunda intuisya küştü eken. Jada adamda intuisya bolış kerek. Biz karagan ile toşkanın barına tebirbeyt de. Sen oşol, ar bir aralıktın özünü karay turgan toşkalar bar. Анан бул ошо биринчи 10 метр датты, анан 15 метр датты, анан 20 метр датты. Анан мен бул Умарга айттым, Умар, сен 10 метр датканда бул точканы карайсың. 15 датканда сен тиги точканы карайсың деп ошону алды да, анан айттым, колуңа жебенин кармаганда 5 секунд кармай бер. Ичиңден 1, 2, 3, 4, 5-ти санадагы, анан кийин ат дедим. Эч качан шашпа. Анан бул бала айтты, утуп келгенде эле жөн эле колунда гүлү менен колунда турду, мен эже дейт, мен ушунчалык бир сүйүндүм дейт. Мен ошол ойлогом дейт да. Себеби Кыргызстан боюнча 2 жылдан бери мелдешке катышып жүргөн балдар дагы бул 10 күндө даярданган баланын алдында артта калып калганда бунун очкосу көп болгон.
Эже дейт, мен дейт, сиз айтканыңыздай кылып 1 2 3 4 5 деп турп, анан кийин аттым. Анан кийин мен жээлерим дейт, бир дагы сыртка чыкпастан барды ошо табалактын ичине кирип түшүп кал деп айга келип алды, мени кучактап. Сүйүнүп кетти да. Анан мен өзүмчөлөй барага толкунданып, бир эмоция калдырып, ушунчалык баягы баланы кучактап, өөп чыттап, анан сүйүнүчүн кошо бөлүшүп, ана экөө сүйлөштүк да. Сүйлөшсөк айтат, мен ушунчалык кызыгып калдым. Эми апама дейт, мен мотоцикл алып бериңиз деп аттым эле. Мен мотоцикл эми албайм дейт. Мен айтам, мен жаалам дейт. Сиз дейт, мага лайыктуу. Ушундай бир жаана тандап берсеңиз, мен апама буйруса жаалдырам деген. Бул балада демек, тиги техникага караганда жаага болгон күчтүү кызыгын мен арттыра алдым деп мен ушунчалык сүйүнөм. Жаш жаачыларды болсо Чолпон Умуркулова үйрөтүп келет. Ал бул багытка кызыккан жаштарга көбүрөөк көңүл буруп, дал ушул жаатуу спорттон жандансак деген ниети бар. Анткени Кыргызда жаатуу спорттун бир түрү катары тейилгертеден эле ойнолуп келген дейт. Негизи кызыгуу бара-бара күчөп баратат да. 2 жылдан бери мен өзүмдө да кызыгуу күчөп, анан кийин мени көрүп, мына Жалбатта дагы, анан сиз каяктан үйрөндүңүз, каяктан эмне кылып атасыз, эмне үчүн буга кызыгып калдыңыз деген суроолор беришип, азыр мына балдар чыгармачылык үйүндөгү ушул боюнча мага кызыгышып келишти. Анан бир окуучуларды даярдадык. Анан бул бала биринчи местен алып келгенден кийин бул балага мен да болгон өзүм сүйүм да болуп калды да. Демек, бирдемени үйрөтсөң, ал бала сенин кабыл алуусу жакшы болсо, сен дагы үйрөткүң келет экен да. Анан булар биринчи Кыргызстан боюнча биринчи орунду алып келгенде менде дагы бир дагы нерсе пайда болду да. Демек, дагы биз өнүктүрсөк Жалбатта, анан кызыгуучулар да көбөйөт деп. Жаатуунун кызыккан себеби, мисалы жеке өзүмдү айта турган болсом, мен жаатып баштаганда эле буну көрбөй турган алдыргам, жаатып көрбөйсүң дегенде эле менде оюма келди, себеби мен тирди жакшы атчумун да. Анан алдырып эле анан атып көрдүм, атып көргөндөн кийин эле баягы мишенге тийип өзүм болжогон жерге тийгенден кийин эле мен болду, мен жаатам дедим. Анан жебелерин дагы кайра жасатып алдырып, ушунчалык бир рахат аласың да, сенин атып аткан жебең ушул мишенге тийип турган болсо өзүңчө бир башка бир рахат. Аны мен бунун балдарга пайдасынын себеби, биринчиден биздин осанка деп коет орусча, кыргызча тулку боюн түз алып туруу, алып жүрүү. Анан экинчиси биздин көздүн көрүүбүз, баягы көзгө гимнастика болот да, көздүн көрүүсү дагы ушул менен биз бир точканы карап атып биз оңдоп алсак болот экен. Мына ушул пайда жактары. Анан силер кооптуу деп атпайсыздарбы? Ооба, бул кооптуу. Ошон үчүн биз болушунча жабык болгон имараттын ичинде же болбосо эч ким тоскоол болбогон бир талаада машыгуубуз керек. Буюрса ушул нерсени аракет кылып келе атабыз, дагы бир ушул нерселерди уюштурсак. Спорттун бул түрүнө кызыккандар көбөйгөндүктөн мүмкүнчүлүгү чектелгендер арасында да жаатуу боюнча сынак өткөрүлгөн. Мында жаатуу ден соолукка да өзгөчө пайдалуу экенин баса белгилешет. Илгертен кыргызды бүркүттөй көрөгөч жана баатыр келет деп айтышкан. Дал ушул сиз көрүп турган мишен адамдын көзүнүн көрүүсүн жакшыртат экен. Ошондой эле ден соолукка пайдалуу жактары дагы өзгөчө деп айтылып келет адистер тарабынан. Андыктан мына ушул жаатуу тейилгери биздин ата бабаларыбызда эле болгон оюндардын бири, спорттук оюндардын бири деп айтсак болот. Бүгүнкү күндө мына ушул жаштарыбыздын бул оюнга кызыгуусу артып жатканы албетте баарыбызды кубандырат. Аны менен катар эле дал ушул Жалбат шаарындагы бүгүнкү биздин каармандарыбыз жаш балдар арасындагы көчмөндөр оюнуна барып биринчиликти алып келишкен. Кыска убакытта жетишкен ийгиликтери жалпыбызды кубандырат. Ал эми жаратман жаштар көрсөтүүсү мына ушундай ийгилик жараткан, изденген, өзгөчөлөнгөн балдарды сиздерге тааныштырууну улантат. Андыктан жаратман жаштар көрсөтүүсүн күзөтүп барыңыз дейбиз. Азырынча коштошобуз, кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.